Ассаламу алейкум, урматтуу Багыстыруу каналынын көрүүчүлөрү, кутман күн, оштабыз. Сиздерге азыр Адырда промышленный моторлордун айдап атканын көрсөтөйүн деп атамын. Жогоруда заводдорго, фабрикаларга айдап аткан моторлор ушулар. Араван каналына салынган моторлор. Ар кайсы киловатта ар кандай моторлор иштеп атат бул жерде. Жөнөкөй эле центр избежный моторлор, 22 киловатттык моторлор берди. Мына үчөө бош турат, иштебей. Сиздерге айтып жүргөн Синестеге моторлор иштеп атат. 40 киловатттык моторлор. Беркиниси 7 клетчаткалуу, аркысы 5 клетчаткалуу. 110 турбода айдап атат. Бул моторлор эң алыс аралыкка айдай турган моторлор. Азыр биз Адырга шланга тартып атабыз. Биз дагы буйрса, быйылкы жылы суу айдап Адырга чыгарабыз буйрса. Гидроинженер менен азыр жерди көрүп атабыз. Мына ушул жер биздин бакка турган жерибиз. Бактын атасы курган энеси суу. Мына ушул сөздү мен өтө көп кайталайм. Коргондоп тосуп алганыңыздардан кийин сөзсүз суу маселесин чечиңиздер. Эгер тамчылатып суугаруу же жамгырлатып суугарууну жасай турган болсоңуздар, сөзсүз түрдө суунун стационардык же болбосо мобилдик суугаруу системасын жакшылап аныктап алышыбыз керек. Азыр гидроинженер көрүп атат. Дөң, сай, кайсыл жерде давление көп, кайсыл жерде аз. Аралык канча, жердин рельефин көрүп, ошого жараша иштеп чыгат долбоорду. Кандай мотор коюш керек, канча киловаттуу болуш керек, канча суу жетет, ошонун бардыгын математикалык эсебин чыгарат. Туугандар, бакыла турган болсоңуздар, мына ушуга сөзсүз көңүл буруңуздар. Эң биринчи суу маселесин жакшылап чечип алыңыздар. Мындай адырлар Кыргызстанда аябай көп, канчалаган жерлер жатат. Өкмөткө барыңыздар, акимге барыңыздар. Жерди берсин, иштеткиле, иштетсин алар дагы. Мамлекетке налог түшөт, элдин курсагы тоет. Мына туугандар, жөн гана жайыт эсебинде деп коебуз, эми 1 гектар жерге 1 эчки тыйбайт. Мына жылкылар эптеп бирдекелерди оттоп атышат. Жайыт деп кармап отургандан пайда жок. Эгер ошол жайыттарды суугарып, ошол жерлерде суу чыгарып, өздөштүрө турган болсоңуздар, ал жерден канчалаган түп пресстерди алса болот. Мына көрүңүздөр, канчалаган адырлар бош жатат. Ошондой жерлерди иштетишибиз керек.